Болгондо эле келип эле бул бала мындай кылат, тиги кыз мындай кылат, айтышат, урушушат деп, ошондой проблема, ошондой эмес, алар толугушпайт дегендерди угчу элек. Бүгүн аябай позитивный энергия, жакшы энергиялар менен заряжаться алып кетип баратабыз. Жакты, рахмат. Мектепте турабыз. Бүгүн кыздар, Гапур Мадаминовдун шакирттери келип, бизге сабак өтүштү. Сабактары абдан жакты. Биздин балдарыбыз келечегибиз деп түшүнүп отурабыз. Кыздарды колдойбуз, балдарыбызды. Рахмат ушу агайга, ушундай китеп чыгарып, аракет кылып окугун деп. Биз үчүн аябай чоң маалыматтарды, жакшы маалыматтарды алдык. Балдарга кандай тартип беришти, балдарды кандай түзөп, кандай тамактандыруу, кандай тартип берүүнү, сабак берүүнү, кандай тамактандыруу, баары жалпы жолу менен балдар үчүн өтө чоң, жакшы шарт түзүлгөн ата эне мектеби ачылыптыр. Биз ыраазыбыз, айткандарына баарына кошулабыз. Мындан кийинки сабактарга үзбөй катышабыз. Балдарды туура тамактандыруу, туура тарбиялоо — бул Кыргызстандын келечегине керек, анткени менен балдар биздин келечегибиз. Кыргызстандын өнүгүшүнө, өсүшүнө бир салымыбызды кошкон бул балдар. Балдарга биз башында туура тамактандырууну, анан туура тарбия берсек, балдарга эң силер эң чоң салым кошот экенсиңер. Жакшы мектепте окуйсуңар, жакшы жетишкенге жетишет экенсиңер. Ошон үчүн ата эненин ар бир айткан сабагын силерге жеткириш үчүн биз мына ушундай сабактарга катышабыз. Кудай буюрса, силерди да алдыга сүйрөйбүз жана ушундай жетишпей аткан сабактарыңарга, кудайым буюрса, жетишесиңер. Сиздерге рахмат, Алла ыраазы болсун, ийгилик агайыбызга жана ушул системаны түзгөн агайга. Кудайым ден соолук берсин, өмүрү, жашы узак болсун. Кыргызстандын бир чоң келечегин ачкан экен, ошого биз дагы салымыбызды кошуп, Кыргызстанды көбөйтүүгө. Рахмат балдарга.